Саламатсыңарбы? Урматтуу менин сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн силер менен мен кыргыз тили жана адабияты мугалими Турсунбаева Кундуз Мукамбетовна. Бүгүнкү сабагыбыз 7-класска кыргыз адабиятынан болмокчу. Сабактын темасы Назым Хикметтин өмүрү жана чыгармачылыгы. Балдар, алгач ден соолук көнүгүүсүнө көңүл бурсак, баарыбыз Буратино тууралуу жомоктогу каарманды элестетип, мурдуңардын учу менен жогоруда көрсөтүлгөндөй кылып, ири сызыкты абада адегенде оңдон солду көздөй, андан кийин солдон оңду көздөй сызабыз. Эгерде көнүгүүнү туура аткарган болсоңор балдар, анда азаматсыңар. Анда эмесе бүгүнкү сабактын максаты чыгыш классик адабиятынан түрк акыны Назым Хикметтин өмүрү чыгармачылыгы боюнча маалымат алабыз жана пенденин макулуктай бир түркөйү деген ырын көркөм окуп, чыгармага карата түшүнүктөр картасын түзөбүз. Ошондой эле чыгыш адабиятынын үлгүлөрүн окуу менен турмуштун түрдүү жагдайларындагы кырдаалдарды тереңден түшүнүп, аларды чечүүдө туура чечим кабыл алууга үйрөнөбүз. Жаңы темага өтөөрдөн мурда балдар төмөнкү суроолорго жооп берсек. Биринчи, чыгыш акындары боюнча кандай маалыматыңар бар? Экинчи, чыгыш акындарынан Европа окурмандарына биринчилерден болуп ким таанылган? Чыгыш классик акындары: Муслихаддин Сади, Назым Хикмет, Муса Жалил, Расул Гамзатов. Ал эми экинчи суроонун жообу: Муслихаддин Сади биринчилерден болуп Европа акындарына таанылган. Белгилүү түрк акыны, прозаик, сценарист, драматург жана коомдук ишмер, түрк революциялык поэзиясынын негиздөөчүсү Назым Хикмет 1902 жылы 15 январда аристократтын үй-бүлөсүндө туулган. Анын атасы Хикмет Осмон империясынын тышкы иштер министрлигинин аппаратында мамлекеттик кызматкер болуп иштеген. Ал эми энеси Назима Джелил ханым сүрөтчү болуп, француз тилин билген, фортепианода жакшы ойногон. Назым Хикмет узун бойлуу, келишимдүү адам эле. Саргыч чачы, көгүлтүр көздөрү, жазы маңдайы бешенесине жарашып, аны ого бетер жылдыздуу, сүйкүмдүү көрсөтүп турчу. Ал жек көрүүсүн да, кубанычын да көөдөнгө ката билип, кайгы башка түшсө кайра жылмайып, кубанычка жарылып кетпеген, бардык ишке сабырдуу караган адам болгон. Акындын ырларында 20-кылымдын бурганак бууркандуу 40 жылынын кашкайган изи калган. Акындын чыгармалары: Керез, Мажүрүм тал, Меметке соңку катым, Пенденин макулуктай бир түркөйү. Алгач балдар, түрк акынынын ырларынан өз мекенин сүйгөн чыныгы, патриоттуулугун баамдап, өз элинин эркиндиги, жашоосу тууралуу кабатырланган, санаага баткан саптарын окуп, Назым Хикметтин акын катары ырларында, жазуучу катары прозалык чыгармаларында, драматург катары пьесаларында саясий коомдук окуялар, илим-билим, талим-тарбия, сагыныч куса, өтүнүч керез, мекенге болгон сүйүү, адамдык асыл сапаттарды сүрөттөө сыяктуу жашоо турмуштун чыныгы реалдуу маселелерин чагылдыргандыгы жөнүндө окуп таанышабыз. Ошондуктан балдар, адабиятта ыр менен жазылган чыгармаларды мейли ал поэма болобу, мейли ал жомок же дастан болобу, аларды өздөштүрүүдө сөзсүз түрдө көркөм окуу талап кылынат эмеспи? Анда эмесе акындын
Пенденин макулуктай бир түркөйү деген ырынан көркөм окусак. Ырды окуп берүүдөн мурун балдар, пенде, макулук, түркөй адам деген сөздөрдүн тегерегинде ой жүгүртүп, оюбузду баарыбыз айтып көрсөк. Азаматсыңар балдар, эгерде туура түшүнүп, аларды бири-бирине салыштырып, ажырата алсаңар. Назым Хикмет, пенденин макулуктай бир түркөйү. Тууганым, көрчү чыккандай сыягың бар, чыкпайсың, көрчү чыккандай караңгыдан. Бир жансыңар, чымчык мисал, чымчыктай күн көрөсүң кыйпычыктап. Түрүң бар, өлүл сымал, камалып тынч жатасың мүйүзүңдө. Кээде сен көрүнөсүң, өчкөн вулкан оозундай коркунучтуу. Олдо менин тууганым ай, ойлосом каңырыгым түтөп кетет. Сен бир эмес, 5 эмес, миллионсуң. Бир боорум, кой сыңары мумунсуң бир. Мал сатар союл кезеп сес көрсөтсө, топ койго кошулганга шашыласың. Анан да күйдүргүм ай, барганыңчы, дегеле барктуу басып союлганга. Жердеги жеткен түркөй бир пендесиң, түркөйсүң жада калса балыктай да, билбеген сууда жүрүп суунун баркын. Бир сенин азабыңдан бу дүйнөдө зулумдук өкүм сүрүп келатпайбы? Эгер биз жер үстүндө курал тартып, сыгылган шара үчүн жүзүм мисал, эзилип ширебизди берип жүрсөк, бир сенин айыңдан деп мунун баары айтканга, балким менин оозум барбас. Ай бирок биздин улуу шуурубузда аз эмес бир кыйла бар, сен кушкон туз. Дегендей, пенде катары өз өлкөңдө жүрүп, жалгыз эмес экениңди билип койгун. Сенин азабыңдан бул дүйнөдө зулумдук өкүм сүрүп келе жатат. Жер үстүндө курал тартып, жемиштин ширеси сымал эзилбесек, сенин азабыңдан деп айтпас элем. А бирок ошол чындыктын өзөгүндө сенин да кошкон шыбагаң бар деп, балдар патриоттуулук менен өз эркиндигин туура пайдаланып, мекен алдындагы милдетти ар дайым сезип билүү керек экендиги бул ырда таамай айтылган. Эми балдар, түшүнүктөр картасын түзүү ыкмасын пайдаланып, пенденин макулуктай бир түркөйүнө мүнөздөмө беребиз. Балдар, акындын чыгармасынан түркөй адамга берилген сын пикирлердин топтомун өзүнчө бөлүп алдык. Эми аларды салыштырууда жаныбарларды, жемиштерди, окшоштуруулардын кандай зарылчылыгы бар экендигин, андан соң түркөй адам сыяктуу болууда коомго кандай таасир болорун, анын кесепети кимдерге тиерин түшүндүк. Демек балдар, жогоруда айтылган кемчиликтерди ар бирибиз кайталообого аракет кылып сабак алышыбыз керек. Ошондуктан балдар, адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деп айткан заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов. Тактап айтканда, Назым Хикметтин сөз болуп жаткан чыгармасынын өзөгүнөн кандайдыр бир чыркыраган чындыктын учкундарын туюп, ымандай сыр төгүлгөн ырындагы адамдын сапаттарынын жаман жакшысын ажыратып, жакшысын өз турмушубузда колдонушубуз керек. Эми балдар, үйгө тапшырма. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деген темада эссе жазып келүү менен бирге чыгарманы толук окуп келебиз. Анда эмесе балдар, саламатта калгыла, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.